Ассаламу алейкум, туугандар! Мына бул биз көрсөтүп аткан камчы, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, күмүштөн жасалган, 925-пробадагы таза күмүш. Бул жагын көрсөтсөк, тигровый глаз, нефрит таш жана сабы мына мондай текенин мүйүзүнөн, өтө бышык жана кооз болуп жасалган. Сапаты эң жакшы, белекке жана башка нерселерге өтө жакшы болот. Алаканы болсо мына мондай таза өзүбүздүн кайыш булгардан жасалган. А өрүмүнө келе турган болсок, өрүмү өтө сапаттуу, жакшы өрүм. Баягы базардагыдай ичи провод же эптеп эле өрмөлөрдөн эмес, ичи дагы кайыш жана сырты дагы текенин терисинен жасалган көк, ошондон 12 өрүм менен өрүлгөн. Башынын бекиши дагы кандай чебердик менен бекитилген.